Япония өкмөтү Кыргызстандагы 2 ооруканага жана 1 мектеп-интернатка атайын жабдууларды алып берет. Чөптүн тамыры жана адамзат коопсуздугу программасы негизинде тараптар атайын гранттык келишимдерге кол коюшту. Ага ылайык Талас облусунун Бакай Ата райондук жана Сүлүктүү шаардык жалпы дарыгерлер практикалык борборлору медициналык аппараттар менен камсыз болмокчу. Жалпы суммасы дээрлик 177 000 АКШ долларын түзөт. Бул суммага Бакай Ата райондук ооруканасына кардиохирургиялык монитор, портативдик УЗИ аппараты сыяктуу аппараттар алынса, Сүлүктүү ооруканасына автоклав, улор комбайны сыяктуу медициналык жабдуулар тапшырылат. Ал эми 47 150 долларды түзгөн гранттык келишимге ылайык Ош шаарындагы азиз жана начар көргөн балдардын атайын жалпы билим берүүчү мектеп-интернаты медициналык жана окуу жабдуулар менен камсыз болмокчу. Бул кайтарымсыз гранттык каржылоо, айлана чөйрөнү коргоо, жакырчылыкты жоюу, билим берүү жана саламаттык сактоо тармактарында адамдын негизги муктаждыктарын канааттандырууга багытталат. Аталган программанын алкагында Кыргыз Республикасынын жарандарынын жашоо стандарттарын жакшыртууга 13 миллион 262 000 АКШ доллары бөлүнгөн. Бул жабдыктар бизде ошол эмне үчүн бул алыскы райондор алынган. Ошол алыскы райондорду дагы заманбап медициналык жабдыктар менен камсыздоо максатында. Деги эле айтып кете турган болсок, биз Япон мамлекети менен жана элчилик менен илгертеден баштап биз карым катташтыкта келип жатабыз. Биз тарапка болгон көмөк көрсөтүүлөрү эбегейсиз зор. Бүгүнкү күнү дагы ушул иш-чаранын үстүндө турабыз жана мен ойлоймун, bundan ары дагы ушундай иш-чаралардын үстүндө көп жолугушабыз деп. Мектепке рефрактометр жана печатный машинка по Брайлю берилип жатат. 12 печатный машинка по Брайлю. Балдарга Брайль ыкмасы менен жазганга өтө жеңил болот. Жазганга, окуганга. Ошого бул печатный машинкалар только чет мамлекетте даяр болот экен, Кыргызстанда жок. Ошого булар бизге ошондойду алып берип атат. Ошондой эле рефрактометр. Балдарга диагноз кылганга, коррекция кылганга ошол аппарат бизде жок болчу. Азыр ошол жаңы аппарат дагы берилип атат.